Үстүбүздөгү жылдын 17-мартында Бишкек шаарынын Мурас Ордо конушунда 13 жаштагы өспүрүмдүн мууздалган денеси табылган. Бул туурасында 1-май райондук ички иштер бөлүмүнө 17-мартта түшкү саат 12:40 чамасында маркумдун энеси телефон чалган. Милиция барганда 13 жаштагы өспүрүм мойнунан, ичинен жаракат алып, көз жумганы аныкталган. Өспүрүмдүн өлүмүнө шектүү катары анын 16 жаштагы агасы кармалган. Милициянын маалыматына караганда ак эне ортосунда кайым айтышы болгонун айтып, шектүү моюнга алды деген жагдайда Жазык кодексинин 130-беренеси киши өлтүрүү боюнча сотко чейинки иликтөө башталган. Шектүү Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайына кармалган. Бирок бул чечимге нааразы болгон ата-энеси каза болгон өспүрүмдү агасы өлтүрбөгөнүн журналист Алтынай Арстанбековага билдиришкен. Мындан улам журналист өз алдынча иликтөө жүргүзүп жатканын кабарлап, Фейсбуктагы баракчасы аркылуу түз эфирде Мурас Ордо конушундагы мектептин мугалимдер жамаатынан каза болгон өспүрүмдүн агасы туурасында маалымат алган. Анда мугалимдер аталган үй-бүлө үлгүлүү, тартиптүү экенин жана каза болгон өспүрүмдүн агасы сыймык, жакшы окуган, боорукер, кичүү инисине камкор экенин жана каза болгон баланын талма оорусу бар болгондуктан ага ар дайым кам көрүп, ашканага алып барып курсагын тойгузуп аябай кам көрүп турганын билдиришкен. Мындан улам журналист Алтынай Арстанбекова 1-май райондук ички иштер бөлүмү окуянын чоо жайын кылдат иликтебестен шектүү агасын камап койгонун айтып, журналисттик иликтөө жүргүзгөн. Ошондой эле аталган окуя боюнча тергөө жүргүзүлбөстөн чечим чыгарып койгондугуна нааразы экендигин билдирген. Ошондой эле журналист аталган үй-бүлөнүн кошуналарына сурамжылоо жүргүзгөн. Мындан сырткары журналист Алтынай Арстанбекова Мурас Ордо конушунун тургундарын кооптондурган жагдайлар бар экенин Фейсбуктагы баракчасында түз эфир аркылуу билдирген. 17 күнү Максатбектин өлгөн үйдөн апасы таап алган. Анан кийин ошол күнү түнү менен жерге беришти. 21 күнү мен келдим. Максатбектин жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торко болсун. Кудайымдан жаш неристенин билип билбей калган күнөөлөрүн кечиришин тилейм. Кургак экен. Бир эле жамбашы суу болуптур. Башка жагы таптыз экен. Носкиси бар, носкисин чечип алыптыр. Носкисини кана деп сураса, полдон ары бери басат деп чечип койду дептир. Жалганчы. Бети кыпкызыл болуп кетиптир. Ой, башкача болуп. Ал андай бала эмес.